көтөрө сайдан кыздарым деп айтат. Үчөмдөрдүн уялгандарын көрүп биз дагы сүйүнүп эме кылдык. Ошол үйлөрдөн бизге дагы насип кылып, презентибиз бизге дагы берсе дейбиз. 2023 жыл 27 январда 3 жыл төрөгө мүчөм. Аман асан үсөн деп ат койгонбуз аларга. Чубак ажы рахматылыкка чыгып, Чубак ажы рахматылык өзү Аниел, Жанел, Жазел деп аттарын коюп берип, дубасын берген. Үчөмдү 2019 жылы 28 декабрь айында жарык дүйнөгө алып келген мен. Узиде билгенбиз үчөм экенин, аябай кубанышта болгонбуз. Кыздарым азыр 5 жашта. Бул үчөгүз боюнда бар экенин мен случайно эле билип калгам. Алла Тааланын буйругу менен 2019 жылы 28 декабрда ушул үчөм неберелүү болдук. Кубанычыбыз койнубузга батпай аябай сүйүндүк. Бул сейрек кездешүү кубулуш экен. Чоңолайдын тарыхында экинчи жолу мындан бир 35 жыл мурда болгон экен. Ал убакта эми техника жок, медицина слабый, алсыз. Азыр эми Кудайга шүгүр медицинанын жетишкендигинен ушул балдарым жакшы төрөлүп, жакшы чоңоюп жатышат. Балдарын төрөлгөндөн кийин дагы буларга ат коюш кыйын болду. Анан Чубак ажы рахматылыкка чыгып, Чубак ажы рахматылык өзү Аниел, Жанел, Жазел деп аттарын коюп берип, дубасын берген. Келиним өзү татар улутунун өкүлдөрүнөн болот. Бая сүйүүнүн күчү кереметте балам менен сүйүшүп, бала менен үйлөнүшүп, жакшы бактылуу жаштардан болуп жашап жатышат. Кыздарым Кудайга шүгүр азыр садикке барышат. Кээде аттарын карап туруп дагы адашып кетебиз. Аябай окшош бириге бири. Азыр сүйлөп садикке барып сүрөт тартып, буквалар жазып жакшы чоңоюп жатышат. Анан эми биз алыстан келип ушул азыр мамлекетибиз өнүгүп өсүп жатат. Бая казанда болсо чөмүшкө чыгат дегендей, Кудайга шүгүр бая мамлекетибиздин чөнтөгүндө бар. Сизге жардам боло, ушулар азыр квартирадан кыйналып атышат. Ушу квартира болсо деп мамлекет башчыбыз Садыр Нуркожоевичке кайрылат элек. Үчөмдү 2019 жылы 28 декабрь айында жарык дүйнөгө алып келген мен. Буларды 6 жумалыгында УЗИ-де билгенбиз үчөм экенин, аябай кубанышта болгонбуз. Өзүм ишенген эмесмин. Үйдөгүлөргө келип, үйдөгүлөргө айтсам, үйдөгүлөр дагы ишенген эмес. Ошентип кубанычыбыз койнубузга батпастан, анан буларды 39 неделяга чейин көтөрүп, анан бул жарык дүйнөгө алып келдим. Кыздарым азыр 5 жашта, өзүм 35 жаштамын. Мына шартка байланыштуу өзүбүз азыр МАД Ошко жакын жерде, МАДы айылында турабыз. Квартирада өзүбүздүн үйүбүз жок болгондуктан кыздарым садикке барышат. Жолдошум фирмада иштейт, грузчик болуп. Өзүм ушуларды карап азырынча үйдө эле мен. Кыздарыңыздын аттары мисалы кээде өзүңүз деле адаштырып алсаңыз керек, э? Башкалар адаштырып сизден сурайбы? Башкалар көбүнчө адаштырат, бири бирине окшоштурат. Бирок мен өзүм эне болгонум үчүн буларды адаштырбайм. Мага мындай эме эле болуп көрүнөт, окшошпой эле көрүнөт. Менин атым Умарова Жайнагүл, 25 жаштамын. 4 баланын энесимин. 3 уул, 1 кыз. Азыркы ушул үчөмдөрүмө 2022 жылы 9 январда төрөгөмүн. 2 уул, 1 кыз. Аттары Байхан, экинчимки Элхан, кызымдын аты Айхан. Ар бир эне эле үчөм төрөй бербейт. Өтө сергек кездешет. Үчөмдөрдүн түйшүгү бир бала мисалы, бул 3 бала 3 эненин балдары да. Ошол 3 баланын ошончолук түйшүгү бар. Чоңойгондо кичинесинен ушул жашка чейин канча эме менен чоңойду. Кудайга шүгүр, балдарым азыр чоңоюп 3-кө чыгып калышты.
Кудайымын сүйүктүү пендеси экенбиз, бизге үчөм насип болуптур. Ошо чоң балам, Байхан биринчи төрөлгөн балам өтө мындай өзүнө тың бала. Бардык нерсени, бардыгын өзүнө мындай карап турат да. Эч нерсени өзү жебесе да ушуларга берип, өзү албаса да ушуларга алып келип. Анан ортомчу балам Эрке, кызымы жалгыз болгон үчүн бардыгыбызды жакшы көрүп эркелетебиз. Бизге жаңы төрөлгөндө мэриядан жардам сураганбыз. Өзүбүз квартирада тургандыктан үйгө эме алып бергиле десек, азыркы эмеде мэрияда каражат жетишпейт. Жер тилкеси берилет деген. Бирок 3 жыл болду, жер жок. Анан пособияга чыгартып берсе дедим эле балдарымы. Күйөң мамлекеттик иште иштейт экен, пособия жок деп ынабай коюшту. Деп ушу балдарым карап кубанам, 3 баламын кылыктары ар башка. Чоң мамандыкы ал оор, чоң балам. Оор басырыктуу бала. Экинчи Мүсөн, Асан. Асаным шок, ачык, шайыр бала. Үсөнүм боорукер. Берки эмелер, шериктер жыгылып-пыгылып эме кылып калса, ага барып жардам берип тургузуп, ошондой мээримдүү бала. Ошо төрөгөнүбүздө сүйүнчү пул деп президенттин сүйүнчүсү да 50 миңден берген. Ошол боюнча жардам жок, башка жардам жок. Анан азыр үчөмдөргө жакшы көңүл бурулуп жатат. Биз дагы ошолордун катарында бизге дагы көңүл буруп, бизди дагы үчөмдөрдүн энесин сүйүнтүп койсо жакшы болот эле дейбиз. Жакшы болот эле. Ошо төрөгөнүбүздө айыл өкмөтүнүн депутаттары деп сүйүнчү акча деп 30 миң чыгарып берген. 30 миң которуп беришкен. Бирок ал акча биздин колубузга тийген эмес. Аким барган, Сузактын акими. Акими барып 20 миң берген. Андан 20 миң берип сыртка чыккандан кийин ошол 30 миңден 20 миң төлөтүп алган ошол акимдин акчасын. Кайра кайтарып алып коюшкан ошондой. Ага кайра кайтарып 20 миң бизге тийген эмес да, депутаттар берген акчадан. Мен Эркен кызына айтыпкан, 34 жаштамын. Бул үчегиз боюмда бар экенин мен случайно эле билип калгам. Баягы внематочный деп эле больницага көрүнсөм эле много плотный беременность деп айтып калды. А барсам ошо 4 плот көрүнүп атат. А 4 болчу экен даже. 4 плот көрүнүп атат, бирок точно айта албайм. Бир айдан кийин эч кимге айтпай кайра мага келгиле деди. Эшикке чыгып алып, эмне деп айтарымды билбей, сүйүнөрүмдү же ыйларымды билбей. Мындай нерсе жашоондо биринчи жолу болуп атса анан кайра ровно бир айдан кийин бардым. Бир айдан кийин барсам ошо экинчиден жеңем менен бардым, баягы коркуу сезим башкача болот экен да. Жеңем менен барсам ошо 3 плоттун ортосунда бирөө илешпей калган. Ошо үчөөнүн жүрөгү согуп атат деп анда 9 неделясында бардым да, 9 жумасында бардым. Анан ошо боюнча учетко туруп баштадым. Анан врач айткандай эле 4-сү өзү менен өтүшүп калат экен. Түшүп калды баягы булар бир тондо болбогондон кийинчи. Ошентип алардын буйругу менен ошо үчөөнү 33-нде эле көтөрүп ошо Бишкек шаарындагы номер 4-нчү төрөтканадан төрөгөм. Ошо азыр эми үчөө 1.5 жашка чыгып калыптыр. Үчөөнүн кулук мүнөзү да үч бөлөк болуш керек. Анан ким жардам берди, ким карашты? Ачыгын айтканда эч ким деле жардам берген жок, өзүм эле карадым. Анткени өзү шаарда квартиралап жүрсөк анан биздин жаныбызга бир комнатага ким келмек эле. Жолдошум бош убактысында жардамдашып атты. Биринчи класс кызым бар, 7 жашар. Азыр биринчи класска барды. Ошол анча мынча иш кылат, ошол люлька терметип карашат эле. Анын кулук мүнөзү, мына эркек балам эң улуусу, анан бул экинчи кызым, анан үчүнчү тиги уктап калган кызым. Үч. Эки кыз, бир уул. Балам тың бул экөөнө карагандачы. Бул экөөнө караганда бул бир аз мындай 3-4 ай кечирээк болуп атат да, мындай кыймыл аракети, тамак жегендери бүт. Бул эмне үчөгиздерки бир ошондой болот дегенимде мындай жүрөгүмдү токкарып атам. Көп ыйлашпайт, баягы мындай мен түшүнгөн сыяктуу да. Бири ойносо бири бири менен алысып кетишет. Анан бул азыр уруп коюп атат эки карындашын. Бул жылдат эле уруп коебуз. Жулкуп эле уруп коюп атат андан кийин. Эми ооба биз деле үчөм төрөлгөндөн баштап эле аябай чуркадык.
өзүбүздүн үйүбүз болбогондуктан ар кайсы жашаган жерибизге жер адреси менен ошо арыз жазып жүрдүк. Президенттин администрациясынын атын жаздык, Садыр Нургожоевдин өзүнүн атына жаздык. Анан ошо жашаган жериңе буруп коет экен да. Ал жактан ошо Баян Антоновка жүргөндө балдарым 40 чыкканда Сокулук район 15 000 сом акчаны картама которуп беришти. 20 000 сом акчаны колума конвертке салып, майда кичине подаркасы менен алып келип, балдарым көрүп кетишти. Эл катары сүйүн чакчасын алдым. Андан кийин дагы ар кайсы жака жазып, аз-аздан жардам болуп атты. Утура арыз жазабыз да, тиги жака жазышыңар керек деп айтышат. Ар күнүн айткан советим менен жазып аттык. Анан ушу президенттин администрациясынан дагы ошо үй сурап, жер сурап жазганыбызда баягы жолдошум кароолдон болгондуктан ушул жака жөнөтүшкөн экен. А бул жактан ошо айтышкан да. Ошо бул жактан жолдошумду жерге учетко очередке тургузуп арыз жаздырып, анан жаш үй бүлө үчөнүн ата энеси катары ушу кезексиз жер берилет, үй салганга демөөрчү таап беребиз дешкен. Азыр ошо сабыр кылгыла, кое тургула деп ошол нерсени пока бериши элек да. Азыр үйүңүздөр жокпу? Азыр жашап аткан үйүбүз бул кайнатамдан калган үй. Бизден башка ал үйдө кайнежем бар, оруйт, баласы менен жашайт, кайнагам бар, биз мен төрт, биз төрт балабыз менен апам бар. Анан ошо биз эмне кылып бөлүнөбүз деп неме кылганбыз да башынан элечи. Азыр эми жанагы үч эм болгондорго мамлекет тарабынан дагы үйлөр берилип атат да, силерге дагы ошолордун катарында берилип калса балким. Кечегиде ошо Камчыбек Кыдыршаевичтин ошо үй бергенин көрүп аябай сүйүнүп, бизге дагы ушундай болуп жардам колун сунуп калат деген ишеничте дагы бир сыйра чуркап аракет кылып көрдүк. Кудайдын Алланын буйругу менен үнүбүз жетип калса деген ниеттебиз дагычы. Я не знаю, что это.